Саламатсыздар бұл сүйіктіу телегөрішілер. Салам, балдар жана қыздар. Барыңарды дағы бір жолу жаңы оқу жылыңар менен құттықтайбыз. Перігіз сентябр айы күз мезгілін бірінші ай емес пе? Күз келіп біздің жемештеріңіз бішті. Ана, мен сізге алма ала келдім. Чоң рахмат. Ай, айвай, дамды олса керек е? Мына күз келді деп, мен дағы көйнегімді сары жалбырақтар менен қоздым, сыйқырлап алдым. Абдан қоз екен, мен бұрық сізде олып жасай албайым да. Қанат, мен сенің үшін тарым қаларымды білгем. Қанауында қолыңды сұнып көзіңді жүм. Әмне қыласыз? Бұл ем бол, болсам? Әйне, бейне, сүп! Ой, абдан қоз екен, бұрық сізге чоң рахмат. Ешінерсе мес, қанайым кейіп көрсіп? Достыр, маға жарашат екенді? Қанат-қанат, әме ең сон болып қалы, сон жарашып қалысыға. Маға абдан жақты. Періңіз, бізе көз, күз көлді де өлі атағыз. Достыр ұғызға көз айы тұрасында малыматтардан айтып бербейлі өе? Мақұл, сенде қандай малыматтар бар? Жер шарының түндік тарауында көз айлары сентябр, октябр, ноябр айларында келсе, а жер шарының түштік тарауында март, апрель, май көз айлары болып саналады екен. Ең тор айтасың, мисалы, Австралияда даушыл көз мезгілі мартта басталады. Қызықты екен, достыр, мен бұны бірінші жолыққанда абдан таң қалғанмын. Андан дағы ең қызықтысы, экваторсыздығына жақын жайғашқан мемлекеттерде көз мезгілі тап-тақыр болбайды. Анкен ал жерде ме қайнатқан ысық болады. А біздің Қырғызстанда төрт мезгілден өз уағында болып өтіп, жерімізге қоздық тартылайды. Азаматсың, келіме кезекте бешіктегі баланың бек боларын гимбилет рубрикасына берелі, андан соң біз достарымызға қайрадан іле көз мезгілі турасында қызықты мағлұматтарды айтқанды ұлантамыз. Салам, достар! Бешіктегі баланың бек боларын гимбилет рубрикасы басталды. Студияда мен Эльвина. Сүйір нараңарда футбол ойынының көрермандары бар шығар. Мен бүгін дал ұшыл футбол қызыққан достарыма англиялық футболист Дэвид Роберт Джозеф Бекхэм туралы айтып берем. Алыми бұл инсанның балалығы, игіліктері туралы білгіңер келсе, анда экрандан алыстап ағыла. Дэвид Роберт Джозеф Бекхэм 1975 жылы 2 майда Лондонда жарық дүниеге келген. Дэвид кішкене кезінен іле топменен ойнағанды жақтырады. Анын атасы Дэвид Эдвард Алан. Ашқана бұйымдарын орнату іштеген. Футбол Дэвид үшін бала күннен бері жалғыз жақсы көрген іші. Ал кішкене кезінен іле атасының футбол ойнап жатқанын көргенді жақтырған. Жаңа өзі де қосылып ойнағанды қалаған. Ал футбол ойнағанды бірінші атасынан үйренген. Жаңа барлық бос уақытын Риджой паркында ойнаумен өткізген. Кейбір учурда өзү теңдүүлөрмен ойносо, кээбирде атасы менен, ал эми атасы бошой калган учурда жөн гана ар кандай футбол ыкмаларын кайталап үйрөнгөн. Бир жолу жергиликтүү Чингфорд гезитинде футбол ойной алган жаш балдарга сынак жарыяланат. Дал ушул гезитте окуган Дэвидтин атасы аны бул сынакка алып барат. Ал аталган сынактан өтүп кетет жана Риджвей Роверс командасынын тренери Дэвидти кабыл алат. Ошол учурда эле Дэвид топ менен эркин ойноп, анын көрсөткүчү абдан бийик болгон. 1986 жылы Дэвид Бобби Чарлтондун футбол мектебине кабыл алынат. Бул жерге топту абдан мыкты ойногон гана балдар катыша алчу. Чындап эле Дэвидтин тууса таланты бар эле, анткени ал 13 жашында аянттын ортосунда туруп алып, мээлеп дарбазага топ киргизип койгон экен. Мектепте окуп жүргөндө эле ал чуркоо боюнча биринчиликти эч кимге берген эмес. Мына ошол мезгилдеги легендарлуу англиялык футбол клубтарынын бири Манчестер Юнайтед болгон. Дал ушул клуб баланын талантын байкап өзүнүн курамына кабыл алат. Достор, Дэвид Бекхэм ошол учурда 16 гана жашта болгон. Ал бул жерде да топ менен мыкты ойноп, көптөгөн атаандаштарын жеңип футбол жылдызы боло алды. Достор, Дэвид Манчестер Юнайтед командасынан кийин азыркы учурдагы популярдуу командалардын бири Реал Мадридке, андан соң Милан клубтарында ойногон. Ал эми спорттук карьерасын Лос-Анджелес Гэлакси америкалык командасы менен аяктайт.
Достор, ийгиликтин сыры бул талыкпай эмгектенип, билим алып жана алдыга койгон максатыңарга жетүү. Эгерде бир нерсени жасап жатып туура эмес болуп калса, анда максатыңарга жетүү үчүн кайрадан кайталап жасай бергиле. Мына ошондо гана ийгилик силерге жылмаят. Ал эми Бешиктей баланын Бек Флорин Гимлет рубрикасын жыйынтыктайм. Кайрадан эфир аркылуу эң сонун маанайда жолушканча. Рахмат сага, Эльвина. Берегиз биз күз мезгилинин келишин жалбырактардын саргайышынан, канаттуулардын жылуу жакка учушунан жана өскөн чөптөргө үсүк тышышынан билсек болот экен. Ооба, дагы бир кызыктуу маалымат 18-чи кылымда Русиде дал ушул күз мезгили 23-чү сентябрдан 25-чи декабрга чейин созулган экен. Ошону жаңы жыл майрамына чейин күз мезгили болгон турбайбы? Ооба, келеме. Бүгүн биз саякатка турчу Исландия өлкөсүндө дал ушул күз мезгили кандай өтөт болду экен, Сары кыздан сурап көрбөйлүбү? Жакшы болот. Анда кезек саякатчы Сары кызда. Салам достор. Биздин бүгүнкү саякатыбыз алыскы Исландия мамлекетине болмокчу. Азыр мен ал жакта аба ырайы кандай экенин карай коёюн. Достор, ал жакта аба ырайы салкын экен. А силер саякатка даярсыңарбы? Анда эмесе кеттик. Исландия Республикасы Атлантика океанынын түндүк бөлүгүндө жайгашкан Исландия аралындагы мамлекет. Түндүгүнөн Гренланд, чыгышынан Норвег деңиздери менен чуланып турат. Аянты 103 000 км квадрат. Борбору Рейкьявик шаары болсо, расмий тили исланд тили. Акча бирдиги Исландия кронасы. 320 000 ашык эли бар. Бул мамлекет дүйнөдөгү калкы аз мамлекеттердин катарында. Өлкөдө жайбаракат жашоо, эч ким эч кайда шашылбайт. Биринчи көргөн кишиге элдери сүрдүү көрүнүшү мүмкүн, бирок жакындан таанышып билгенде гана алардын өтө жөнөкөй, сыйчыл экенин байкоого болот. Исландия дүйнөдөгү бай, өнүккөн мамлекеттердин бири. Жергиликтүү калк балык кармашып, андан ар кандай азыктарды даярдоону жакшы өздөштүрүшкөн. Алардын улуттук тамагы болуп, акуланын этинен жасалган хаукар эсептелинет. Бул жакка башка мамлекеттерден туристтер абдан көп келишет. Алар Исландиянын кол жаратылышына, шаркыратмаларына абдан кызыгышат. Эзелки исландтар жер кепелерде жашаса, 19-чу кылымдан тартып, 2-3 кабаттуу үйлөрдү өздөрүнө ылайыктап кура башташкан. Исландия элине жыгачка ою түшүрүү, сайма-саюу өнөрлөрү мүнөздүү. Бул өлкөнү мууздар өлкөсү деп да атап коюшат. Бирок анча деле суук эмес. Кыш мезгилинде орточо температура -6 градуска чейин төмөндөсө, ал эми эң ысык мезгилде 20 градуска чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Исландиядагы Харпа деп аталган эң чоң имарат бар. Бул жерден концерт көрүүчү залдарды, дүкөндөрдү, эс алуучу жайларды кездештирүүгө болот. Бул имарат арфа музыкалык аспабынын атынан коюлган. Сыртынан караганда эч кандай арфага окшоштугу билинбейт. Бирок ичине баш бакканда гана андан башка ат туура келбестигин түшүнөсүң. Исландиядагы бул улуттук музейге ар бир келген турист көрүүгө кызыгышат. Бул жерден Исландиянын тарыхы менен таанышууга чоң мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Аталган музей 1863 жылы ачылган. Исландияда мындан башка дагы Викин, Ачык Асман музейи, Сага музейи бар. Исландиянын футболдук курама командалары да абдан күчтүү жана көптөгөн ийгиликтерди багындырып келишет. Достор, эми мен силерге исландыктар тууралуу кызыктуу маалыматтардан айтып берейин. Бул мамлекеттин эли абдан узак жашайт. Эгерде адам 110-120 жашка чыкса, эч ким таң калбайт. Улуттук кийими болуп, койдун жүнүнөн жасалган кийим эсептелинет. Бирөө бирөөнүн буюмуна эч качан тийбейт. Исландиянын армиясы жок. Алардын кызматын жергиликтүү полиция кызматкерлери аткарышат. Аталган мамлекеттеги эң популярдуу кесиптер сүрөтчү, дизайнер, музыкант. Достор, мына ошентип Исландия мамлекетине болгон саякатыбыз соңуна келип жетти. Мен силерге айтып берген маалыматтарым жакты деген ойдомун. Кийинки саякаттан көрүшкөнчө, жакшы калгыла. Достор, билесиңерби, күз мезгили да өз ичинен дагы бөлүнөт экен. Кандай болуп?
Мисалы, 1 сентябрдан 23 сентябрға чейін күздің башталышы, 24 сентябрдан 14 октябрға чейінге аралық алтын күз. Ал еми 15 октябрдан 22 октябрға чейін кеч күз. Ошондой эле 23 октябрдан 26 ноябрға чейін кыш мезгилинин алды. 27 ноябрдан 30 ноябрға чейін биринчи кардын алды болуп бөлүнөт. Абдан соң экен, биз жазында жүргенине эксек, күзүндө анын түшүмөн эке сенеп жыйнап алабыз. Ооба, бирок айрым бир жерлерде таптакыр эч нерсе өспөйт. Дайыма суук, ызгар, кыш мезгили болуп турган жерлер дагы бар. Анан дагы күндүн нуру дагы аз тиет. Анда бизге ушул маалыматтарды биздин досубуз Байел айтып берсин. Салам достор, эфирде 5 топ рубрикасы. Силер менен мен Байел. Баарыбызга белгилүү болгондой эле биздин жерибиз Кыргызстанда 4 мезгил тең өз убагында болуп, өзүнүн жакшы нерселерин тартуулашат. А билесиңерби, айрым бир жерлерде кыш өтө суук болот, же жайы мээ кайнаткан ысык болот. Бүгүн мен 5 топ рубрикасынан дүйнө жүзүндөгү эң суук жерлердин 5 тобун айтып берейин. Анда баарыңарды экранга жакыныраак келүүгө чакырам. Бешинчи орунда Гренландиядагы Айсмитте станциясы турат. Ал деңиз деңгээлинен 3010 метр бийиктикте жайгашкан. Бул жерди жыл сайын муз, кар каптап турат десек болот, жана экспедициялар абдан көп болуп турат. Февраль айынын орточо температурасы -65 градус Цельсияга чейин жеткен, ал эми жай айында -12 градус Цельсия. Ал эми 4-чү орунда Верхоянск деген шаар турат. Аз гана эл жашаган бул жер Россияда жайгашкан. Аталган шаар дүйнө жүзүндөгү эң суук жерлердин катарына кирет. Эң төмөнкү температура 1885 жылы 15 январда -68 градус Цельсийге жеткен экен. Аталган жерди айрымдар сууктун уюлу деп да атап коюшат экен. Үчүнчү орунда Аймякон жери турат. Ал дагы Россияда жайгашкан. Климаты катаал келген бул жерде дагы аз гана эл жашайт. Бул жерде абанын температурасы -71 градус Цельсийге жетет. Таң калыштуусу достор, кандай гана суук болбосун, бул жердеги суулар тоңбой бир калыпта турат экен. Ал эми 2-чү орунда Антарктидада жайгашкан Плато станциясы турат. Бул жердеги муздун калыңдыгы 750 метрден 3800 метрге чейин жетет. Орточо температурасы -73 градус Цельсий болот. Эми достор, дүйнө жүзүндөгү эң суук жер деп табылган чыгыш станциясы туурасында айтып берейин. Аталган станциядагы Антарктидада жайгашкан. Ал 1957 жылы изилдөөчүлөр тарабынан ачылган. Бул жердеги муздун калыңдыгы 3700 метрди түзөт. Станцияда абдан суук болгондуктан дем алууга мүмкүн эмес. Бул жерден атайын жылуу кийимдерди кийип, изилдөө жүргүзгөн адамдарды гана жолуктурууга болот. Достор, бүгүн мен 5 топ рубрикасынан дүйнө жүзүндөгү эң суук жерлеринин 5 тобун айтып бердим. Бул маалыматтар силерге жакты деген ойдомун. Кийинки эфирден көрүшкөнчө жакшы калгыла. Дагы бир кызыктуу маалымат. Мен мындан 5 жыл мурун эң биринчи жолу Талентай көрсөтүүсүнө дал ушул күз айында тартылган. Биздин көптөгөн досторубуздун таланттары дал ушул Талентай көрсөтүүсү аркылуу ачылат. Салам достор, мен азыр таланттуу досубуз Нурсултандын үйүнө келдим. Алдыңкы убакта менен жакындан таанышып, маек куруп талантына күбөлөбүз. Анда эмесе биз менен бирге болгула. Салам Нурсултан, эң алгач эле ушул Талентай көрсөтүүсүнө кантип келип калдың эле? Ушул туурасында кененирээк айтып берсең. Мен ушул кастингге чакырган, анан режиссерлор мени жактырып калып, ушинтип барып калгам. Сен үчүн эң биринчи жолу роль аткаруу оор болдубу? Эмнеси менен эсиңде калды жана толкундоолор болдубу? Мен эң биринчи абдан толкундангам, камерадан коркуп. Эмне экенин билбейм, бирок көбүнчө тентек баланын ролун аткарып калам да. Съемка учурунда көп эле кызыктуу окуялар болсо керек, э?
Айтып бербейсиңби? Бизде кызыктуу окуялар көбүрөөк болот. Анын өзү сценарийди алдын ала жаттатып окуп турганда, камерага караганда унутуп калабыз. Ушинтип сценарийди жаттаганыбызда анан кээде жакшы жактап аткарып бергенде эжелер, агайлар макташат бизди. Абдан жакшы экен. Мына жаңы окуу жылдагы келди. Мектепке даярдыканда өзүң мектебиң тууралуу айтып берчи. Мен 4-нчү гимназия мектебинде 4-нчү класска бардым. Бардыгы жакшы. Мектепте жакшы окуп атам. Дагы кандай өнөрлөрүң бар? Мен кымыз жертем, ырдайм, сүрөт тартам, бийлейм. Клиптерге катышып жүргөм, андан сырткары атам чыгармачылыкка жакын. Кыяк чертет. Мен ырдап бербейм сага жана досторго. Макул. Жакшы болот. Нурсултан досубуз көптөгөн сынактардын да жеңүүчүсү. Мисалы, ушул эле жылдын жаз айында болуп өткөн кичинекей Кыргызстан Ханзадасы конкурсунан кичинекей Бишкек Ханзадасы наамын жеңип алган. Анын чыгармачылыкка аралашып калуусуна атасынын салымы чоң. Таланттуу досубуз тууралуу атасы Оролбек Исмаилов төмөнкүлөрдү айтып берди. Балам жөнүндө айтсам, баягы атасын тарттыбы, чоң аталарын тарттыбы? Чоң энеси өтө жамакчы адам болбо, чоң атасы ырчы эле, анан кийин ошолорду тарттыбы, айтор менин жолумду жолдоп кетти. Мен дагы өзүм ушу искусство адамы катары башында искусствого катуу басым жасап, кийин 90-чы жылдардан кийин искусстводон алыстап кеттим. Азыр башкача тармакта транспорт жагында иштеп атам. Анан ушу балама колдоо көргөзүп, баламдын ушул талантын байкап калдым. Анан эми колдоо көргөзүп кичине өзүм чыкпасам дагы баламды кичине аракет кылып атам чыгарганга. Ушу бул эклектика окуу борбору. Мен бул жерде бий, кумузга катышам. Бул биздин комуз классыбыз. Бул жерде бизди агай үйрөтөт. Бекболот агай, саламатсызбы? Саламатсыз. Сен бул жерде отуруп тур. Биз агай экөөбүз сага күчөт беребиз. Мен сага Токтогул Сатылгановдун Кербезим деген күйсүн бергем. Ошону чертип келдиңби? Нурсултан менен бирге жүрүп, анын абдан тырышчак шайыр экендигин байкай алдым.
Нурсултан, сен аябай таланттуу экенсиң. А келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте мекенибизди дүйнө жүзүнө тааныткан актер жана ырчы болгум келет. Азаматсың, сенин ой тилектериң орундалсын жана сага көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Достор, мына ушинтип жаш талант рубрикасына бөлүнгөн убактыбыз соңуна келип жетти. Бүгүнкү биздин коногубуз Токтосунов Нурсултан болду. Кийинки көрсөтүүбүздө жолугушканча, кош кула. Ошондуп бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча достор, кош кула.